Баарына барса, биринчи суроо: «Менин ордум кимге керек болуп калды?» Де, силердин ордуңар кимге керек? Силердин ордуңар иштей турган кишиге керек. Эмне иш кыласыңар доомат койгондон башка? Бүгүн айтып кетет элем, бүгүн мындай жыйын, кеңирээк жыйын өткөрүлүп атат. Бүт муниципалдык, аймактык башкармалыктардын жетекчилери катышып атат. Кабыл ала турган чечимдер боюнча да баарыңардын маалыматыңар болгон. Биз деген буга жөн жерден чечимди кабыл албастан, биз деген жеринен талдоо, иликтөө иштерин жүргүздүк дагы, анан ошонун негизинде чечимдерди кабыл алабыз. Айбек Жашбекович, сиздин тапшырмаңыздын негизинде бизде мэрия тарабынан жумушчу топ түзүлдү. Уруксат берсеңер, ошону биз презентация аркылуу көрсөтөбүз. Мынакей, силер мына барып кыдырдыңар ошол жерден. Мен айттым элем, бир күн, 2 күн, 3 күн болот, эмелерди айтып, анан дагы бир ирет, дагы бир карап чыккыла. Бүгүн дагы мен түшүнүп атам, азыр биз кабыл алган чечимдерден кийин башталат. Бул акылдуу киши эле кантип ушундай болуп калсын? Мына 3 күндөн кийин бардыңар, анан кандай болду? Айбек Жашбекович, ооба, сиз дагы бир тапшырманы бердиңиз: кыдыргандан кийин 3 күндөн кийин дагы бир жолу баргыла. Мына биз комиссия келип кеттик, анан 3 күндөн кийин контрольное управление дагы бир жолу кыдырып чыкты, и вот төмөндөгүдөй результаттар экен. Тескерисинче, таштанды көбөйүп калган. Бул эмне деген көрүнүш? Я мен силерге суроо берип атам. Биздин башкармалыктын начальниктерине, бөлүмдөрдүн заведующийлерине, адистерге чейин группа түздүрүп, мына силер угуп атасыңар да, мына тегерек четиңерде болгон көрүнүштөрдүн баарын, терс көрүнүштөрдүн баарын жойгула деп мен ушул адистерге чейин берип атам. А эмнеге силер мына могу жерде баарыңар отурасыңар? Эмне иш кыласыңар силер? Анын жыйынтыктары, көрүнүштөр ушундай болсо, кантип бири бирибизди майрамдап, азыр мен силерге ардак грамоталарды тапшырам? Койчубаев Болот Маматкадырович, быйыл протокол колдонгон жоксуңар 6 айдын ичинде. Силердин МТУда баары таза, баары жакшыбы? Көйгөйлөр жокпу? А эмнеге анан укугубуз жок, бизде эч бир куралыбыз жок бир иш жүргүзгөнгө деп атасыңар? Дагы бир жолу протоколдук тапшырма катарында киргизгиле жана кара курай болгон көрүнүштү мен аягына өзүм чыгарам, мен айтып коеюн. Жанакы тендер боюнча ремонтко акча чыгарылып, ремонт кылып атса, аны дагы жанталашып жеп аткан болсо, аны дагы мага аныктап туруп бергиле. Мен ал жерде өзүм жеке көзөмөлгө алам, айтып коеюн.